Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, туугандар. Сатууга мына 2025 туулган бир өтө жакшы тай бар. Буюрса, азыр маалыматтарын алайлы. Энчи кылам, туугандар, ат кылам дегендер үчүн. Эми алып сатып пайдаланам дегендерге билбедим, бирок энчиге өтө жакшы тай. Байжигит, бул Абакандан келген экен. Бир Абакандан маалыматын келген. Айтчы өзүң. Бул Абакандан күзүнө келген. Ай. Кулун бою бир элден өйдө. Коркпостон энчи кыла турган нерсе, ака, мына көрүнүп туруп. Бул бир акемки. Өзүңкү эмеспи? Жок, бул өзү Бишкекте болгонунан байланыштуу. Тайдын хозяины кыскасы Бишкекте. Тайдын хозяины Бишкекте. Баазын кандай, сен айта бересиңби? Азыр ошо номерин калтырабыз, аке менен байланыша берет да. Өзү менен сүйлөшсүн, а? Бастырчы нары бери, тайды көрсөтүп коелу жакшылап. Ээси, туугандар, Бишкекте экен. Ошо хозяин номерин коебуз өзүнүкүн. Баазы боюнча да өзүнө байланышат экенсиңер, туугандар. Баазы мен айта албайм дейт байжигит. Ден соолуктары жакшы экен. Ден соолук, жебиштер зор экен. Бул постоянно көрүп жүрөм бул тайды. Буттарын көрсөтүп койчу, жылчы. Буттарын көрүп алсың эми. Жемге дагы тойбогон. Хозяин да өзү көптөн бери көрө элек деп кой. Хозяин деле ошо чындан эле, бирок 3 айдан бери көрө элек. 3 айдан бери көрө элек да, Бишкектен келе элек дагы канчадан бери. Мына, туугандар. Энчи бап жакшы тай издеп аткандар, көргүлө. Кулунун да бою 1.50 ашык дейт. Нарака бастырчы. 1 жаш боло элекпи? Жок, 8 жаш. Туугандар, тай аксыда турат. Кимге кызык болсо, келип көргүлө. Жакшы тай сурап жүргөндөргө мына ушул жакшы тайды көрсөтүп бердик, туугандар. Ээси деле видеодон көрүп, тайын анча өзгөргөнүн көрүп таң калса керек. 3 айдан бери негизи көрө элек. Ээси эми Бишкекте иштеп, ошол жакта экен тиричилиги. Кызыгып алган экен, кичине тыйын керек экен, туугандар. Шартка байланыштуу сатып атыптыр. Баазын деле өзү так айта алган жок да. Ошого баазын деле айта албады байжигит делечи, баа кое албады. Анан ээси менен сүйлөшүп, келишип, эми алган бааларына карап эле сатса керек. Ал жагына бизге азырынча айткан жок.